Урматтуу айымдар, апалар, эжелер, сиңдилер, кыздар, сиздерди 8 март эл аралык майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Аял эне, аял жар, аял сүйүктүү жубай, балдарды тарбиялаган эне, аял үйдүн куту, аялдын коомго болгон мамлекетибиздин өнүгүп өсүшүнө болгон салымы дагы зор деп ойлойм. Парламентте да аялдардын 30% квотасы болгону биздин тең укуктуу өлкө экенибизди далилдеп турат. Аялдын көңүлү ар дайым жайдары, үйүндө кут болушуна тилектешмин. Дагы бир жолу айымдар, апалар, эжелер, сиңдилер, сиздерди майрамыңыздар менен куттуктаймын. Чын ден соолук болсун. Мамлекетибизде тынччылык болсун, өнүгүп өссүн, аман болуңуздар.